Токтоян айылынын окуучулары эми жаркыраган жаңы мектепте билим алышат. Түп районуна караган Токтоян айылындагы 150 орундуу мектептин курулушу 7 жыл мурда башталган. Каражаты өз убагында бөлүнбөгөндүктөн курулушу көпкө созулуп келди. Республикалык бюджеттен каражат бөлүнүп, мектеп заманбап болуп бүткөрүлдү. Спорт залы, ашкана, компьютердик класстары талапка жооп берет. 11 класс кабинет, андан сырткары директордуки, организатордуки, ашкана, актовый залыбыз. Лабораториялык эки кабинетибиз бар. Ушунча күткөн мектебибиз эң жогорку сапатта салынды десек болот. Көөч айылындагы мектепке тийиштүү спорт залдагы көп жылдардан бери курулушу аягына чыкпай, элдин колдонусуна өтпөй жүргөн. Жергиликтүү калктын көптөн берки өтүнүчү эске алынып, быйыл бул жайдагы пайдаланууга берилди. Мындан сырткары Ысык Көлдө өнүктүрүү фондунун каржылоосу менен өткөрүлгөн Арал айылындагы спорт залдын дагы ачылышы болду. Aşırbay koyun közü atındağın mektep, buna bugünkü köç aylığında hazır açı atan sport zal. Bunlar orası atanda dalgastroy oldu. 8 yılda, 9 yılda turup kalan obyektler oldu. Çünkü buna bu yıl uşu günge düşkülegen eken uşu açılışından göğe olduk. Alemi Aral aylığındağı sport zal bu önüktürü fondundan salındı. Bu 2 yılın aralığında da salındı. Bu 2 obyekt olsa şu Respublikalık bütçesine sevinen salındı. Белгиле кетсек, республикалык бюджет Ысык Көлдө өнүктүрүү фонду жана донор уюмдардын жардамы менен облус аймагында бир нече мектеп салынууда. Алардын катарында Оттук айылынын мектеби да бар. Курулушу 70% өткөн. 275 орундуу жаңы мектептеги иш ыргагы менен облус жетекчиси таанышып, балдардын билим алуусуна болгон шарт түзүлүшү керектигин кошумчалады. Бул мектеп жыл соңуна чейин ишке берилиши керек. Эске сала кетсек, 30-чу июлда болгон катуу жаандан улам Оттук айылында сел жүрүп, жалпы 68 турак жай жана социалдык объектлерден дагы жабыркаган. Алардын ичинен 3 турак үй катуу жабыркаган. Дал ушул 3 кожолукка президенттин облустагы өкүлү өлкө башчысынын атынан 100 000 сомдон жардам көрсөттү. Ал эми Каракол шаарында билим берүү мекемелеринин санын көбөйтүү зарылчылыгы бар. Себеби шаар калкынын саны жыл сайын өсүп жаткандыктан мектепке болгон муктаждык жогору. Мисалы шаардын борбордук бөлүгүндөгү бир эле номери 11-чи мектеп гимназияга 1-чи класска балдарын берүүнү каалаган ата энелердин саны быйыл өтө көп болгон. Биз быйылкы окуу жылында 310 баланы электрондук каттоодон өткөргөнбүз. Ошону менен болжолдуу ар бир класста 45 балдар окуганы турат. Жалпы мектепте балдарыбыздын саны 2800 ашып атат. Балдардын саны абдан көп чындыгында, бирок ошондой болсо дагы биз окуу планын толук аткарганга болгон мүмкүнчүлүктөрүбүздү жумшап иштеп жатабыз. Андан тышкары саламаттыкты сактоо министрлиги тарабынан сунушталган санитардык нормаларды сактап, балдарыбыз ден соолукта окуу процессин улантууга даярбыз. Окуу жылы башталгандыктан балдардын коопсуздугу дагы биринчи орунда. Азыркы тапта жол кыймылынын коопсуздугун камсыздаган инспекторлор дагы балдарды жол эрежесин сактоого чакырып, жол коопсуздугун камсыздоо максатында атайын иш чараларды өткөрүүдө. Айдоочулар жолдо жүргөндө жол эрежесин бузбай, ылдамдыкты сактоого чакырамын. Ылдамдыкты сактоо менен биз балдардын өмүрүн, саламаттыгын сактамакчыбыз. Быйыл жаңы окуу жылында жалпы Ысык Көл облусу боюнча 9860 бала 1-чи класска барып, 191 мектеп толук ишин баштады. Эдил Мелисбек, Бакыт Шайымбетов, Лато 24, Ысык Көл облусу.